Борбордук шайлоо комиссиясы Республика Ата Журт партиясынын айрым талапкерлерин тизмеден мыйзамсыз түрдө чыгарып салды. Дал ушундай доо менен бүгүн аталган партиянын депутаттык тизмеге кирбей калган өкүлдөрү Борбордук шайлоо комиссиясынын алдында нааразычылык акциясына чыгышты. Ал арада Республика Ата Журт партиясынын башка мүчөлөрү партиялаштарынын мындай жоругун сынга алды. Жогорку кеңештин 6-чы чакырылышына келе турган партиялардын мандат бөлүшүүсү дагы кандай кызыктар менен коштолуп жатат? Алибина Сулайманованын репортажы. Мына кечээ күнкү мен кол койгонду бүгүн эптеп сөттө бир бөлгөн кылыштыр. Борбордук шайлоо комиссиясынын имаратында жаакташып жаткандар Республика Ата Журт партиясынын өкүлдөрү. Алардын бул жерге келүүсүнө мандат бөлүштүрүү процессинин жыйынтыгы түрткү болду. Партиянын 37-чи тизмесинен орун алып, депутаттыкка талапкер болгон Кантемир Мурзабековдун айтымында 15-тей адам тизмеден чыккандыгы боюнча арызды БШКга өздөрү жазган эмес. Подпись тоже не моя. Если я не писал. Каждое заявление пишет от руки. Мы законности будем требовать. Нам нужен действует закон. Белгилүү болгондой талапкерлердин тизмесин БШКга партиялар өздөрү берген. Мындай нааразычылыкты Борбордук шайлоо комиссиясынын өкүлдөрү таң калуу менен кабыл алды. Мен болсом жаңагы эмнелерди көрдүм, арыздарды. Бирок ушул кандидаттар айтып атат, биз андай арызды жазган эмеспиз, өзүбүз келген эмеспиз. Ким жазган мен билбейм, ошону биз дагы изилдейбиз. Ал арада партиянын дагы бир өкүлү Мирлан Жээнчороев нааразы болгон тараптар шайлоодо өзүнө бекитилген аймактан жетиштүү добуш ала албай калгандыгын билдирди. Партиянын буга чейинки макулдашылган чечими боюнча, эгер талапкер бир мандатка жете турган добушка ээ боло албай калса, өз эрки менен арыз жазып тизмеден чыгууга макул экендиктерин билдирип ант беришкен. Берген антымдан тайсам, жараткан Кудайым урсун. Балдарымдын жакшылыгын көрбөй калайын. Айтмакчы, эркекче сөз берип, маанилүү чечим кабыл алчу баракка кол коюп жаткан экрандагы адам өзүнчө кеп кылууга арзыйт. Курманкул Зулушев кезинде сот тармагында эмгектенген, анын Камчыбек Ташиев, Садыр Жапаров, Талант Мамытовду актап чыккандыгы элдин эсинде. Бирок азыр экс-студиядагы башка тараптардагы окуяны унутта калтыргандай. Айрым талапкерлер болсо Борбордук шайлоо комиссиясынын чечими менен тизмеден чыгарылган. Маселен, Камчыбек Ташиев Өнүгүү Прогресс партиясынын өкүлү менен болгон араздашуудан соң, ошол эле Өнүгүүдөгү Кулкар Паша Сабирова болсо Орусиянын жараны экендиги аныкталган. Негиз эле партиялардын азыркы жарыяланган тизмеси баштагыдан башаламан жайгашып калды. Айрымдар тизмени жалпыга белгисиз себептер менен түп тамырынан бери өзгөртүп жатат. Бул боюнча талдоочулар анчалык деле баш катыруунун кереги жок экенин айтат. Алардын растоосунда майлуу сүттүү орунга ээ болуу үчүн партиялар түрдүү ыкмаларды пайдаланды. Кээси белгилүү иш билгилерин атын колдонсо, айрымдар каражат маселесине басым жасады. Аягында бардыгы көксөгөн мандатка башкалар эле ээ болуп чыга келет. Бизде партиялар ичинде эки жолу шайлоо өтөт да. Партиялар биринчи башка талапкерлер менен шайлоого аттанышат. Андан соң тизме өзгөрөт. Эгер олигархтар ордуларын иш билгилерге өткөрүп берип, өздөрү демөөрчү болсо, жагдай өзгөрмөк. Белгилүү болгондой, СДПК партиясынын гана тизмеси өзгөрүүгө дуушар болбоптур. Кыргызстан Өнүгүү Прогресс, Бир Бол жана Ата Мекен партияларынын мандат бөлүштүрүү вазыйпасы эл арасында гана ар кандай каңкуулар менен коштолууда. Бирок жогорудагы партия өкүлдөрү эч кандай пикир келишпестик жок экенин билдиришти. Алардын мындай кадамы элдин сынына кабылбоонун аракети катары сыпатталууда. Альбина Сулайманова, Элдияр Асанбаев, 11-1 канал.